Дагы бир жолу кутмандатыңыздар менен биз көрсөтүбүз алдын арала уланта бермекчибиз. Дагы бир ирет эскерте кетмекчимин. Бүгүнкү биздин тема жалаң гана ден соолук багытына басым жазалат бүгүнкү көрсөтүбүздө. Андыктан ден соолукка тийиштүү биздин студиябызга келген меймандарыбызга байланыштуу суроолоруңуздар, сунуштарыңыздар, пикирлериңиздер болсо бизге түз эфирге чыксаңыздар болот. Түз эфирдин байланыш телефондорун айта кетсем 0312-67-01-91 бул коңгуроо чалуу үчүн атайын байланыш телефон, ал эми WhatsApp SMS үчүн 0501-67-01-91 номерлери аркылуу байланышка чыксаңыздар болот демекчимин. Ал эми кезектеги биздин мейманыбыз, биз азыр кезде ушул мейманыбыз менен алдыда балдардын жугуштуу оорулары тууралуу, аларды алдын алуу тууралуу кененирээк маек курууну чечтик. Аны үчүн биз студиябызга сыйлуу мейманыбызды, дарыгерибизди чакырганбыз. Тааныштырып кетсем, Бишкек шаардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун эмдөө бөлүмүнүн башчысы Бурул Асыкбекова келип турган учурда. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Таңырта келгениңизге дагы бир ыраазычылык билдирип, кутман таңыңыз менен деп кетмекчибиз. Мынакей азыркы кезде мына жогоруда да биз кыскача баягы кеп козгоп кеттик. Бирок ошо маалымат боюнча кызамык азыр абдан күч алып атат. Кызамыктан баягы өлүмгө жеткен учурлар болуп атат. Жана ошондой эле көкүлүш, жөтөл оорусу пайда болуптур. Буга чейин Кыргызстанда бир 20 жылга чейин, 20 жыл аралыгында көп мынчалык эпидемия болгон эмес экен. Азыркы кезде ушул балдарда көп болуптур. Себептерден баштасак ушулардын. Негизги эң биринчи себеби эми бул балдардын ооруларынын себеби булар анткен деген оорулар управляемый инфекция деп коет да. Ошол эле көк жөтөл, ошол эле кызамык. Эмне үчүн управляемый дегенде, бул деген вакцинанын эмдөө жолу менен башкарыла турган оорулар да. Ошондуктан управляемый инфекция болуп аталат. Анан булар негизи болбош керек болчу управляемый инфекция болгондугуна байланыштуу, бирок тилекке каршы ушундайлар быйыл аябагандай көп болуп атат. Эмне үчүн дегенде, улуттук календардын негизинде жасала турган эмдөөлөрдү көбүнчө биздин ата энелер балдарына жасатпай келишет да. Ошондуктан болуп атат да. Бул эми жанагыл эле отказники деп айтабыз эмдөөдөн баш тарткандар. Анан же болбосо 1-2 же прививканы алып, баягы иммунитет организмде полноценный мындай толук түрүндө пайда боло электе оору менен байланыш болгондо бул дагы ошондой болуп калып атат да. Ошондуктан дагы азыркы күндө бизде ушул оорулар күч алууда. Негизи эле кызамык жөнүндө айта турган болсок, ушул 2018 жылдарда 2008-2015 жылдарда бул аябагандай күчтүү болгондо, аябагандай көп оорулар, учурлар катталган. Анан ошол эле республика боюнча бизде жана массалык эмдөө күндөрү деп коет, же болбосо национальный кампания иммунизация деп коет, атайын ошондой бир определенный убакытты алып, бир айбы же болбосо 2 жумабы ошондой кылып жүргүзүлгөн иш аракеттердин негизинде бул оору жок болуп келген да, мындай азайып калган. 2015 жылы абдан көп Бишкек шаары боюнча эле ала турган болсок 6000-7000 жакынындай балдардын арасында катталган, кишилердин чоңдорунун арасында да болгон да. Анан 2016 жылы, 2017 жылы бул оору катталган эмес. Ошол эле анткени деген биз жанагындай коллективный иммунитет деп айтабыз го, жамааттык иммунитет деп. Жамааттык иммунитеттин пайда болгонунун негизинде көп адамдарда катталган эмес. Анан 20 жылы пандемия болуп калды, элдер бири бири менен катташпай калды, ага болгон жок. 21-22 болгон жок. Анан 23 жылы мына кайрадан бул оору көбүрөөк катталып атат да. Азыркы күндө эми баягынчалыкта 2015 жылкыдагыдай болгон жок. Бул эми көбүнчөсүн ушул балдар арасында болуп атат да. Азыркы катталып атканыга 1 жашка чейинки балдар, 1 жаштан 4 жашка чейинки балдар катталып атат. Анан негизги ошо бирден бир себеби ошол эле болуп атат да, эмдөө албагандыктан болуп атат. Ал эми жанагы 1 жашка чейинкилер дегенибиздин ооруп аткандардын себеби бул негизи өзү улуттук календардын негизинде 1 жашында эле жасалат да. Анан булар деген ошол 1 жашка чейин эле ооруп калып атпайбы, 6 айында, 7 айында, 8 ай, 9 ай, 10 ай болуп до вакцинального комплекса, до прививочного эмеге возрастка жете элек дегендей айтылат да ошол сөзүбүз менен. Анан анын себеби ошол эле жаш энелер эгерде ошол кызамыкка каршы убагында алган болсо 2 вакцинаны, 2 прививканы алган болсо, анда иммунитет баласына передаваться этилмек да.
Анан ошон үчүн эмне үчүн бизде бир жашта жазалат улуттук календардын негизинде эмне үчүн дегенде ошол бир жашка чейинки балдар оорубайт, алардын иммунитети организмде бар, через матери передается дегендей да, энеси аркылуу передаваться этилет деп ошон үчүн бир жашта жасайбыз да. Ошол себептен азыркы күндө да ушул бир жашка чейинки балдарыбыздын ооруткандын себеби да ошондой болот да. Анан бир жашка, төрт жашка чейинки балдардын ооруткандыгынын себеби ошол эле бир эле жолу алып калышты да, анткени улуттук календарда бир жашында эле алып атышпайбы, ошондон да болуп атат. Анан көбүнчөсүн ошол эле эмдеп албагандардын аркасы менен болуп атат да. Коклюш жанагы көк жөтөлдүкү деле ошондой болуп атат, анткени көбүнчө ата энелер жана эки айында, үч жарым ай, беш айында ала турган пентавалентный вакцина деп коет, коклюшный компонентка, именно ошол баягы побочный проявление деп коебуз го, жанагы прививкадан кийинки боло турган бир жагымсыз көрүнүштөр болот да, ошол көрүнүштөрдөн коркушуп эле көбүнчөсүн албай коет. Бул биринчиден. Экинчиден болсо баягы жанагындай диндик көз караш менен дегендер да болуп атат. Анан маалыматым жок дегендер болуп атат ушул вакцина тууралуу, же болбосо кээ бирөөлөр ушул вакцинага ишенбөөчүлүк болуп атат да. Бизге азыр 13 номер менен аяктаган абонентибиз жазган экен. Саламатсыздарбы, таңкы ысыктыбы? Рахмат. Биз азыр таңкы лайв көрсөтүүсү болуп калганбыз. Чоң рахмат сизге да, ийгилик каалайбыз. Мына мындай суроо жазыптыр. Мен вакцина алганымды, албаганымды билбейм, мен кантип текшерсем болот дейт. Жашы белгисиз экен. Жашы белгисиз болуп атпы? Балким жашы эмне окшойт да? Кайсы вакцинаны алган, албаган белгисиз болуп атса. Жана жогоруда сиз ушул кызамык боюнча азыркы күндө жанагы кор краснуха деген бар да. Эми алган, албаганы белгисиз болуп атса, негизи аны текшерилет да, өзү лабораторияларда. Анализин бериш керек. Анализин текшеришет, иммунитет жанагы иммуноглобулин Ж же М деп анализин текшерсе болот да. Анан эгерде организмде иммуноглобулин ошол эле кандын составында М деген бар да, ошол бар болгон болсо иммуноглобулин, анда острый период, значит бул ооруп аткан болуп эсептелинип калат да. А эгерде Ж бар болсо, ана мурдатан же ооруган, же болбосо вакцинанын составы, то есть это иммунитет организмде бар деген деп сезилет да. Ошол деп текшерсе болот. Негизи эле болочок энелер ушул баланы баягы пландап жаткан мерчимде учурунда дагы эле ушуну пландуу түрдө текшерүүдөн өтүшөбү, же бул каалоого карата? Жок, бул каалоолорго карата. Ал жөнүндө азыркы убакта андай мындай чоң ушундай бир масштабтуу ушундай текшериш керек деген жок. Биздин мамлекетте андай нерсе жок да. Негизи Россия мамлекетинде бар экен ошондойчу. Алар улам, алар эми өздөрүнүн вакцинасын колдонушат да, отечественный вакцина деп Россиянын өзүнүн вакцинасын колдонушат. Анан бирок эмнегедир алар каждый год мындай жыл сайын эле ошо иммунитетти текшерип турушат экен да, бир определенный контингентти алышса керек да, ошондой кылып текшерип турушат экен да. Анан иммунитет организмде жок болсо сөзсүз түрдө кайра прививка жасап турушат экен да. Өзүнүн ден соолугуна, келечегине кам көргөн жаран деле сөзсүз түрдө өзүнүн ыктыяры менен деги эле дал ушул процедураларды өтүп турса ашыкча болбойт экен да. Негизи эле бул госу учреждениеларда жок да, мындай мамлекеттик учреждениелерде мындай текшерүү деген жок. Частныйларга барып көбү тапшырып көрүп атышат да, ошондойлор бар тапшырган. Деги эле негизи менин оюмча баягы балки бул менде пикир же сунуш, ушундай көрүнүштү коомчулукка кеңири жайылтуу зарылго дейм. Себеби алдын ала мынакей доор өзгөргөн сайын, жыл өткөн сайын оорулар дагы жашарып, өзгөчө ковиддин кийин, коронавирустан кийин чын эле көптөгөн оорулар дагы пайда боло баштады. Ошонун негизинде ар ким өзүнүн ден соолугуна аңдып кам көрүш керек го. Ооба, аңдып кам көрүш керек, бирок ошол эле иммунитетти текшерген дегенде биздин оюбузча ошол эле национальный компания иммунизациялар улам улам жүргүзүлүп келе жатат деп атпайлыкпы? 2008-2009 жылдарда жүргүзүлсө, 2015 жылда жүргүзүлдү, мына азыр да жүргүзүлүп атат. Ошонун негизинде анан дагы улуттук календар менен алып келе жатат да, анан мындай баары поголовно мындай текшерилиш керек деген ойдон алыспыз, анткени деген иммунитет кандай болгон күндө дагы чоңураак адамдарда мындай бар да, көбүрөөк көбүрөөк бар да. Ошондуктан ар кимдин өзүнүн эми чөнтөгүнө жараша дагы болсо керек, анткени лабораториялык анализдер дагы кымбатыраак да, ошого жараша текшергенде текшеришет, текшербегенде да өздөрүн көрүшөт да. Анан бирок негизи текшерилип коюш дагы, эгерде сомнение болсо, өздөрү билбесе да, мен алдымбы алган жокмун билбей атам деген ата эне болсо ошентип текшерилип көрсө деле болот да. Ашыкчалык болбойт да. Негизи жакшы экен, баягы жакшы маалымат айта кеттиңиз. Себеби ушул баланын келечеги, баланын ден соолугу көп кадыресе көбүрөөк энеден, э
көз каранды. Анықтан ене өзін баяғы тура қам көріп, денсаулығына байма-байма елдеттік мен мамыля жазап жүрген болса, баладағы дені сақ болады емес. Бір оғаға қарабастан қандай болған күнде дағы ұшыл әлі экология, ұшыл әлі жаңы баяғы ауаданғы бір вирустар, инфекциялар дағы көптігін біздің бөбектерімізді жауырқатып қойып отырады. Анамына ке көк жөтел. Көк жөтел ұшыншалып бір қорқынышты екен, бала жөтеліп жатқанда башында мани бербейді екен, әр бір атене мани бербейді. Анан дал ұшыл көк жөтел екен деген қайынтып, қаяқтан анықтасы олады. Бәлкен біздің көрушілеріздің қатарында кейбіреулер дағы деле білбей жүргендір. Бұл негізі егер де башында башталғанда лабораториялық анализ тапшырса болады да. Барлығы атене өзі жоғарыда айтқандай бар еді. Анан лабораториялық анализ тапшырбай қалшат, анан антибиотиктерді принимать етеді, анан кейін уже тапшырғанда алып шықпай қалады да. Ошонусу менен дагы бул коркунучту болуп калат да. Анткени деген билбейт да көбүнчө атаэне. А бул өзү көк жөтөл негизи 3-4 айга чейин жөтөлүп жүрө берет да. Балдар айыкпайт, аллергический болуп атпайбы, эмне болуп атат деп эле. Анан улам бир антибиотикти беришет, улам бир менять этишет кайра башкасына. Азыркы күндө дагы анын үстүнө мындай простой эле бир ампицилин же амоксициллинден башташпай эле эмнегедир ушул биздин кичине мындай жаш муундагы ушул атаэнелер бары эле сразу мындай күчтүүрөөк антибиотигин алып эле берип коюп атышат да, ал организмдеги иммунитетти балдардыкын дагы азайтып салып атат да. Анан ошон үчүн деген мындай ошол алдын алуу жолу аркылуу бар болуп аткандыктан жанагы сактоо жолучу, эми защита деп атпайлыкпы вакцинада ошол көкүлүштү. Ошондуктан балдарды оорутуп албаш үчүн негизи эле улуттук календардын негизинде атайын вакцина берилип аткандан кийин акысыз жазалып аткандан кийин ошону эле алып койсо ошол оорудан сакталып калат эле да мындай караганда. Анан көбүнчө ата энелер ошону кылбай өтүшүп кетип, анан убактысы болбой калып, анан алып келишпейт, анан вакцина бул эмне деп ал жанагы побочный проявление деп айтабыз э, жанагы жагымсыз көрүнүш бул деген боло турган нерсе да. Бул любой вакцинага боло турган нерсе. Организм иммунитет күрөшүп. Организм ошого ответ берет да, ошол вакцинага ответин берип, организмде иммунитет жакшы пайда болуп атканын себебинен ошондой ответный реакция деп коебуз да, ошондой болуп атат да. Аны көбүнчөсүн түшүнүшпөй эле силердин вакцинаңардан ушундай менин балам ооруп калды же мен ооруп калдым деген сөздөрдү көп угабыз да. А негизи мен көп жерлерде айтам да, ушул вакцина бул деген өзү с профилактической целью деп айтабыз э, профилактика. Мунун биз результатын, мындай жыйынтыгын бир аз убакыт өткөндөн көрөбүз да организмде. Эгерде ошол эле көкүлүш көк жөтөл мененби, же болбосо ошол эле сенек оорусу же дифтерия деп коебуз э, же болбосо полимелит оорусу, шал оорусу дейбиз, ошол эле кызамык кызылчоорлор менен адам бала дейлик ошол кездешкен учурда, бирок организмде деген вакцинасы иммунитети бар болсо, вакцина убагында алган болсо, анда ол оору менен байланыш болгон күндө да ал оорубайт да. Анын результатын бир убакыт өткөндөн кийин билинет. Аны адамдар мындай ойлобойт да, и вакцина алдымбы мен сразу эле мага дейсе бериш керек дейт. Бир жоктон 2 жума өтөт иммунитет организмде пайда болгонго чейин. Ал эми жанагындай эле лекарственный препараттарды биз алып атабыз э, аптекадан алабыз. Аны менен болсо биз деген ооруп аткан убакта өзүбүздү басыш үчүн ичип коебуз. Ал сразу моментально басат, туурабы мындай караганда. Ал бирок лекарственный препараттардын деле побочный проявлениеси бар да, ошол эле цитрамонду ичсек деле аспирин бар дейбизби, же болбосо эмне ичсек желудокко баягы эле ашказанга кичине язва кылат, көбүрөөк ичип койгондо тамак ичип таасирин берет да бар деле. Аны биз мындай көңүлгө албайбыз да, көбүнчө ата энелер көңүлгө албайбыз. Мындай лекарственный препарат ичип койсок эле бат эле айып калдык, мынакей бул жакшы экен деп ойлоп каласың. Эми бирок аны да ичиш керек, ал антибиотик ар кандай дарыларды алып дарыланбасак да болбойт. Бирок вакцинага дагы мындай кандай десем ушундай действияси бир өзгөчө болот экен. Аныкынын өзгөчө бир аз убакыт өткөндөн кийин болот да, ошого көңүл бурбай жатышат. Дароо баскан дарыларга караганда келечектүү жана баягы көбүрөөк э, көбүрөөк убактысы көбүрөөк созулат. Таасири дагы постоянный да болот, иммунитет постоянный да болуп калат организмде. Например, ошол эле корь краснуханы алса, 2 жолудан алса дейбиз э, бир эле адам 2 жолу алат да, 1 жашында 6 жашында. Иммунитет стойкий, вырабатывается, уже остается всю жизнь дейбиз да, 95 жоктун 98% организмде калат. Мындай жолугушкан күндө дагы ал адам оорубайт. Биз деле жүрбөй элекпи, ооруган жокпуз, кудайга шүгүр эле.
алғанбыз да ошондой вакцина. Бизди баягы мурунку салттуу түрдө алынган, анан эч ким баш тартпай биздин ата-энебиз баш тартуу деген нерсени түшүнүктүү дагы билишпесе керек ал кездечи. Ооба, негизи бул алганбыз. Эмдөөдөн баш тартуу 2013 жылдан бери көбөйүп кетти да, ушундай башталып кетти. Анан дагы ушу 2015 жылы биз жанагы национальный кампания жүргүзбөдүкпү кызамыкка каршы, ошондо дагы ошого ата-энелерден мындай макулдугун алыш керек экенбиз деген нерсе да чыгып кетти. Ошол кездерде да 2005 жылдарда закон чыккан, имеет право отказаться от прав прививок, ну эми граждане деген. Ошондон баштап эле ушинтип көбөйүп кетти да. Мисалы үчүнчү менде мындай суроо пайда болду. Балким кээ бир албетте азыркы кезде эмдөөдөн баш тартып жаткандардын себептери ар кандай. Дини жана башка жеке кызыкчылык, жеке ишенбестиги жана башка өгөөлөр бар эмеспи? Анын катарында мисалы үчүн дагы бир ушундай маселе бар. Ар бир эле вакцина, ар бир вакцина, ошо салттуу вакцина бар, пландагылар сөзсүз түрдөгүлөр. Бардык эле баланын организмине туура келе береби? Мындай учурлар болбойбу? Балким бирөөнүн иммунитетине жарабайтбы? Аллергия жаратышы мүмкүн. Же дагы бир башка көйгөй пайда болуп калышы мүмкүн. Ооба, ал да андай болот да. Бул индивидуальный особенность организма деп коет. Любой жерде, любой ошол эле вакцинанын составында баягы балага жакпай турган нерсе болушу мүмкүн да. Ал сөзсүз түрдө болот. Анан аллергический реакция дагы болуп калышы мүмкүн. Да, ошону кантип алдын алыш керек? Аны эми деген ар бир ата-эне өзүнүн баласынын эмнеси бар экенин өздөрү жакшы билет да. Анан мына мен байынтан бери биз дагы ушундай бир совещание деп жана мындай чогулуштарды атайын мектептер аралык ата-энелерди чогултуп дагы ушундай түшүндүрмө береличи деп өткөрдүк да, бир 2-3 мектептерге да бардык байынтан бери. Анан ошол жерден ошо бир ата-эне мага суроо берди да, менин балам мындай аллергик дейт да. Кандай аллергик? Мындай чөпкө эмнеге десем, жок, тамак ашка дагы бир аллергиясы бар дейт. Андай нерсе болсо сөзсүз түрдө ошол эле врачка, по месту жительства жана өздөрүнүн участковый врачтарына айтышка туура келет да, менин балам муундан аллергия болуп атат, тамак ашка аллергиясы бар, же болбосо мунага аллергиясы бар десе, анда тигилер карап көрүп туруп, анда жанагындай методвод же болбосо өздөрүнүн назначениясын берет. Ар кимдин состояниясы, мындай организми ар түрдүү болуп эсептелинет да. Кээ бирөөнүкү эми жана жазында келаткан аллергиктер болот го, жазында чөптөргө чыгат э, ошолорго мындай сайыла турган вакцина бар. А кээ бирөөлөргө болсо тамакка боло турган болсо, а бул вакцинаны да силерге болот. Например, ошол эле кур краснуханы ошондой бир жанагы яичный желток деп коебуз го, ошондойго аллергиясы бар балдар болсо анда албай эле коюшка туура келет да, ошондой. А бирок анда анын аналогу болбойбу? Кепилдик каякта? Балким дал ошол эне да, бала дал бул оору менен ооруп калбаш үчүн ал вакцинанууну каалап жатат. Бирок ага бул вакцинаны алууга болбойт. Эми ошон үчүн бирок деген жанагындай антигистаминный препараттар болот да. Антигистаминный препараттарды берип, анан состояниясын карап көрүп туруп, анан кийин дагы сайса болот да. Өрчүп жаткан учурунда алса болбошу? Жок, болбойт. Негизи эле ооруп аткан убакта, любой нерсе обострение болуп аткан убакта болбойт да. Бөрү жатыш аллергиям бар дейт. Дал ушул аллергия менен вакциналарды алсам болобу, балама өтпөйбү бул аллергия дейт. Бөрү жатыш деген аллергия бөрү жатыш цигаламингала ишилип аллергияны айтып атат да. Бөрү жатыш орусчасын биле албай атпаймынбы. Негизи эле бөрү жатыш аллергия өзү негизи передаваться этпеш керек да, бул индивидуальный особенность организма деп атпайлыкпы. Анан бирок эгерде баланын иммунитети түшүп кеткен болсо анда дагы ар кандай аллергия пайда болушу мүмкүн да. Любой нерсеге аллергия пайда болот. Бул когда иммунитет организмде ылдый түшүп кеткенде болот да. Негизи эле оорунун бардыгы ушундан болуп атпайбы? Анан эгерде бөрү жатыш деп өзүнүн аллергиясы бар болгон болчу болсо, эми мындай толук жазып коюшса суроолорун жакшы болот эле да. Канча жашта болду экен? Анан кайсыл вакцинага карата айтылып атат? Мисалы үчүн мен айрым адамдарды билем, ушундай аллергиялары бар, бирок вакцинаны алышат. Мисалы үчүн ошол эле пандемияга каршы, коронавируска каршы вакциналарды алган, бирок дары дармек иче албайт. Мисалы үчүн бир дагы антибиотик иче албайт. Ооба, ичсе эле дароо бетин, бутунан чачына чейин кызыл ала басып кетет. Ошо үчүн деген жанагы антигистаминный препараттарды дагы
до вакцинации, после вакцинации, да, бизнес ушел, говорю, врачтар назначение вершит. Кузгучу, да, уйрву чурная вагинула птанкины, ушел амбицилинге, да, аллергия сабар. Ошо да индивидуальный особенность организма деп коет. Лидокаинга даже бар, аллергиясы барлар бар, анафилактический шок берет даже. Анан ар бир атене, ар бир жаран өзү билиш керек да, эмнеден аллергиясы бар экенин жакшылап, өзүнүн денсаулугуна кам көрүш керек да, анан врачка барганда айтыш керек да, менин буга ушундай аллергиям бар. Бул дагы да болсо, ар бир адамдын өзүнө кам көрүүсү, өзүнө өзү жоопкерчилиги. Антпесе деген эми ошол эле биздин медиктер бардык нерсени алар айтып бербесе биле албайт да. Ошол үчүн ушундай нерсе болот да. Топтор айтасыз. Анан мынакей баягы ушул көкжөтөө эле же болбосо көк күлүш деп азыр аябай көп айтылып жатат. Буга чейин көкжөтөөлү боюнча деле мынчалык маанилүү же болбосо маани бербей келгенбиз, анткени мынчалык баягы абдан кеңири тарабаса керек. Анан бул илдет менен бир айлык балдар да, эки айлык балдар да ооруп калат экен. Аларды кантип дарылаш керек? Өзү эме да. Өзү бул көкжөтөл деген оору ооруга мындай характерно деп коебуз да, цикличность деп коебуз, каждый 3-4 года деп мындай 3-4 жыл аралыкта ушинтип подъем болуп тура турган оору да өзүчү. Анан быйылкы жылкынын көбөйгөндүгүнүн себеби ошол эле биздин эле жанагы прививка албай калгандыктан болуп атат да. Көп балдардын баардыгы көбүнчөсү ушул 60-70% ошондой болуп атат да. Анан эми муну лечениени кылган биздин инфекциялык жугуштуу оору бар да, больницабыз бар, ушу стационар. Ушу стационарны лечениядан алышат, баягы обострение болуп аябагандай көкжөтөл болуп аткан кезинде ошол кездерде антибиотиктерди алышат, ар түрдүү препараттарды эми протокол бар да, ошол протоколдук негизинде лечение алышат. Андан кийин анан уже эми бул өзү негизи кыргызча дагы эметип коюшса болот да, жанагындай шаркыраган суу, аккан суунун жанында да турса дагы бул аябай жеңил кетет деп айтышат да. Мен ошентип уккам негизи. Биздин врачтар да бир экөө ошенткендердин дагы уккам да, баласы ошо эки айында ооруп калып ошентип барып түнөшүп ошол суунун жээгинде ошол жеңилдетет экен да, мындай баягы көкжөтөл бул аябай аба балким э ал жерде башкача аба дагы таза да. Анан жанагы лающий кашель деп коет, аябагандай бир мындай лающий дегенибиз эми мындай ит үргөндөй болуп жөтөлгөн кашель, жөтөл болуп эсептелинет да. Ошондуктан кээ бир жерлерде кээ бир адамдар ошондой кылып дагы лечишет да. Эми негизи бул стационарный лечение, баягы дагы эле осложнение болуп кетпесин, өпкөгө өтүп кетпесин деп анан сөзсүз түрдө антибиотиктер дагы алышат да. Буну өнөкөткө айланып кетиши мүмкүн экен да э? Өнөкөткө айланбайт. Бул ошо менен бүт иммунитет организмде калып калат, көк күлүшкө карата көк күлүш менен кайта оорубайт. Негизи өзү бул детский инфекция болуп эсептелинип атпайбы? Балдардын оорусу болгондуктан негизи 4 жашка чейин ооруйт деген эмебиз бар болчу, бирок азыр 4 жаш эмес 5-6 чейин деле ооруп аткандар бар, баягы эмдөө албагандарчы. Анан өнөкөткө айланбайт, хронический болбойт, просто баягы 3-4 айга чейин бул создугуп кетет да, аякпай жөтөлү кайра кайра боло берет. Анан ошондон кийин анан мынтип угасать этип баштайт да, өзүнөн өзү ылдыйлап анан. Бирок организмде иммунитет ошол инфекцияга каршы калып калат да бүттү. Негизи эле абдан коркунучтуу оору экен, себеби кичинекей балдар жөтөлгөндү дагы билишпейт э, кыкырыгын чыгара албаганча кыйналышат. Дал ошол учурда мунун дагы баягы жаман же болбосо кайгылуу окуяларга алып келиши дагы болот турбайбы? Андыктан ата энелерге дагы өзгөчө акылдаттык менен мамиле жасаш керек деп айтып кетем. Анан бул ооруга эмне себептен пайда болуп калышы мүмкүн? Кантип пайда болот бул? Суук тийгенденби же? Бул эми бактерия да. Бул бактерия да өзүчү негизи воздушно капельный путь передачи деп атпайлы, мындай аба аркылуу жугат да. Бул бактерия өлүп калбайт, ошентип эле баягы тандап жүрө берет да. Кимден эмдөө албаган адамдарга, балага барып эле жармаша берет да, анан мындай кете берет. Ошентип аба аркылуу кетет дагы, дем алуу органдары менен поражать этип ошо менен дайыма жүрө берет да бул. Түшүнүктүү. Анан дагы бир кыргызстанда дагы бир көйгөй, бул папиллома оорусу кыздар арасындагы, бул жаатта кандай болуп жатат азыркы кезде көйгөй? Бул эми деген рак шейки матки деп айтып атпайлыбы? Причина именно ошол рак шейки матканыкы эмне болуп эсептелинет деп, жанагы вирус папиллома человека деп өтөкпү? Негизи былтыркы жылдын ушул декабрь айында, ноябрь айында башталдыбы, 2022-ден бери. Бирок биздин ушул дагы деле ата энелер, мен ушул телевиденияны пайдаланып айтып коеюнчу, эмнегедир ушул кыздарынын ден соолугуна жакшы кам көрбөй атышат да, аябагандай аз болуп атат, абдан аз.
Быйылкы жылкыда аз эле кыздар алып атат мына 11 жаштагыларчы. Массалык түрдө баш тартуу дагы чыкпады беле. Массалык түрдө деле баш тартуу болуп атат. Ошондой аз аябай эле аз алып атат негизи. Дагы деле ошондой жумуштарды биз ушу мектеп аралыктарды жүргүзүп атабыз ата-энелер менен. Анан улуттук календарга да киргизилди да болчу. Улуттук календарга дагы киргизилип, негизи 11 жаштагы ошол биздин кыздар сөзсүз түрдө жанагы столбняк менен дифтерия каршы жаза алат да, ошону менен кошо алышка туура алыш керек да негизи. Анан бирок эмнегедир ушул биздикилер дагы деле ушул суроого, ушул ооруга көңүл бөлбөй киришет. Бизден башка мындан энелер өздөрү баш тартат. Ооба, башка өлкөлөрдө бул вакцинаны сатып алганга даже табышпай калышат экен. Даже сатылып атат да болчу анткени. А бизде мындай чоңураак ушул 18-ден өйдөкү 22-лер ушундай жаштагылар дагы сурап калып атышат, мен алсам болобу дегендер да болуп атат да. А бирок бизде ошол эле буйруктун, саламаттык сактоо министерствосунун буйругунун негизинде биз 11 жаштан 14 жашка чейин эмдешибиз керек болчу. Анан ошо көбүнчөсүн ошого дагы мындай каршы болуп атышкандар көп болуп атат да. Албетте, негизи эле сөзсүз түрдө жогорудан бери эле биз айтып жатабыз э, ар бир өзүнүн ден соолугуна кам көрөм десе, дени сак жашоодо жашайм, ден соолугум ар дайым чын болсун десе, дарыгерлердин кеңешин угуш керек экен жана өзүңдүн акыбалыңа, өзүңдүн ден соолугуңа кылдаттык менен мамиле жасаш керек экен. Өзүңдүн ден соолугуңду аңдыгандай билишиң керек экен. Өзгөчө бул ушул айымдарга тийиштүү. Себеби айымдар бул болочок энелер. Ал эми көп илдеттер, көп жагымсыз ден соолукка тиешеси терс таасир эте турган учурлар да ушул энеден көбүрөөк берилет экен. Бул да болсо чоң жоопкерчилик кыздарда. Негизи эле мындай карап көрсөкчү, бирок ошол эле учурда бир гана кыздардан эмес, бул жалпы эгерде үй бүлө курулуп жатканда бул атадан дагы көп нерсе таасир этет да баланын ден соолугуна. Да, ата-анадан да көп нерсе берет. Анткени көбүнчө баягы диний көз караш менен караган биздин айымдар айтышат да, көбүнө эле ошо биздин атабыз уруксат бербей атат, папасы уруксат бербей атат, мен жасай албайм дегендер болуп атат да. Ошол эми негизи эле бир үй бүлө болгондон кийин эки адамдан тең бул зависит эте турган нерсе да. Алар өздөрүнүн ошо балдарынын ден соолугуна кам көрүшкө туура келет да аларга да. Акыл эсиз сол келечекти ойлогон адам сөзсүз түрдө макул болуш керек. Ал эми ушул Бишкек шаарында да ушул эмдөө жаатында деги эле ушул көйгөй менен күрөшүү жааты кандай жүрүп жатат? Эмдөө боюнча негизи көптөгөн жумуштар жасалып атат. Эми биздин үй бүлөлүк медициналык борборлордо дагы ошондой көптөгөн жумуштар жасашат. Ар бир ата эне менен мынтип отуруп сүйлөшүп түшүндүрүп бергенге да аракет кылышат. Андан тышкары эми биздин мамлекет өзү биздин ушул өлкөбүздүн элине абдан жакшы карашып, ошол эле вакциналарды мына бул кори краснуха деген кызылча менен ошол эле кызамыкка карата бизде өзү вакцина жок болчу да. Муну деле мамлекет алып келбесе азыркы күндөгү жүргүзүп аткан жумуш ал болбой калмак да. Анан биз азыр ошол эки 9 айдан баштап 7 жашка чейинки жасалып атканда дагы мамлекет ошол биздин эле саламаттык сактоо министерствосу аралыктар жүргүзүлүп международный жана эл аралык фондко кайрылуу менен гана алып келинип атат да. Негизи абдан эле көп жумуштар жасалып атат. Биздин адамдардын ушул ден соолугу үчүн кам көрүлүү бардык жерлерде жүргүзүлүп атат да. Түшүнүктүү. Абдан баягы жакшы маалыматтыңызды берип кеттиңиз. Азыркы учурда алдын ала кандай кам көрүш керек деги эле муну кесепети эмне экенин э, бул илдеттердикин ушул өзгөчө жаш ата энелерге жакшы маалымат болду деген ишеничтемин. Дагы бир ирет элдерге кайрыла кетмекчибиз. Сөзсүз түрдө урматтуу ата энелер, эң алгач ушул эмдөөдөн баш тартуунун алдында себептериңизге өзгөчө кылдаттык менен көңүл бурсаңыз, эгерде себебиңиз жогоруда айтылгандай эле бир аллергиялык же болбосо башка ден соолукка тийиштүү көйгөйлөр болсо да ошондо баягы баш тартып, же болбосо анын кандайдыр башка жолдорун издеп, а бирок жеке кызыкчылык үчүн баш тартуу бул кээде кээде өкүнүчтүү окуяга алып келет экендигин дагы эске сала кетмекчибиз. Себеби кори кызамыктан ушундай бир жаман окуялар болуп жатат. Бул абдан андагы маалыматка караганда дал ушул биздин бөбөктөрүбүз булар ушул эмдөөдөн өтпөгөндөр экен э. Андыктан бул нерсени дагы эске алып жүрүш керек.
Алеми сиздерге биздеринг разычылык билдиребиз. Ушул эч кандай баш тартуу, эч бардык сопротивлениеларга карабай, өзүңүздөрдүн ишиңиздерди аткарып, элди чакырып, элдин камын, элдин сакчылыгын коргоп жүргөндөрүңүздөр үчүн дагы бир жолу убактыңызды бөлүп келип бергениңизге терең ыраазычылык билдирем. Рахмат сизге. Эскерте кетсек, урматтуу көрүүчүлөр, студиябыздын мейманы Бишкек шаардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун эмдөө бөлүмүнүн башчысы Бурул Асыкбекова болду. Андыктан бүгүнкү маалыматыбыз жемиштүү болду деген ойдомун. Алдыда дагы дарыгердин кеңеши турат. Андыктан алыстабаңыздар, биздин эфир өз ноонда улана бермекчи.